болсо бүткүл дүйнө жашылбак, көрк кошууга түркүн гүлдөр ачылмак. Жашообуздун маңызына шаң берген ажайып кооз, эң сулуу гүл бул асыл узат. Кутмандуу кечиңиздер менен Бактылайым көрсөтүүсү өз жумушун баштайт. Бактылайым реалити долбоору ар дайым каттардын ар бирин ачып, кунт коюп окуп жана башкы каармандарды тандап жаткан мезгили. Мына ошондой каттардын катарында дагы бизге эң сонун кат келген экен, бул алыскы Токтогул шаарынан. Биз региондорду кыдырганда мына ушул Токтогул шаарына жете элек болчу, андыктан кат өзү биздин дареке келип калгандыктан андай эмесе катты окуп баштасам. Саламатсыздарбы урматтуу Бактылайым көрсөтүүсүнүн жалпы жамааты. Сиздердин көрүүңүздөрдү бүткүл Токтогул шаарчасы сүйүп көрүшөт. Биз дагы сиздердин көрсөтүүңүздөрдү көрүп жатып, эсибизге бир классташыбыз келди. Ал 7 баланын бактылуу апасы. Биздин классыбыздын эң тактакай сулуу кызы катары билчү элек, мынакей жыл айланып, турмуш жолунда 20 жылдан ашкан соң биз ал классташыбызды тааныбай калдык дейт. Мына ушул классташыбызды сулуулап, анын жүзүнө жылмаюу кошуп, бактылуу айымдардын катарын толукташыңыздарга суранабыз деп классташтары бизге кат жөнөткөн экен. Анда эмесе биздин көрсөтүүбүз мындан да кызыктуу болуш үчүн азыр эле дароо эле ушул мүнөттөрдө кийимибизди чогултуп Токтогулду көздөй сапар алабыз. Биз болсо Токтогулга сапар тартып жатып, орто жолдон чычкан капчыгайына келип түштүк. Бул капчыгайдан жөн гана өтүп кетүү мүмкүн эмес, себеп дегенде сиздер көрүп тургандай, жаратылыш сиздер көрүп тургандай туп-тунук мөңгүнүн суусу шаркырап агып турат. Мындай кереметтүү өлкөдө бир гана бактылуу жана сулуу айымдар жашайт деп мен кепилдик беремин. Токтогулга келесиңби? Борборубуз Бишкек шаарынан 276 километрди камтыган Токтогул шаарына дагы келдик. Бул негизи эле карап көрсөңүздөр, Токтогул деген жазуунун жанында комуздун белгиси турат. Мисалы үчүн Ош дегенде эле Сулайман тоону элестетсек, Таласта Манас күмбөзүн албетте алат экенбиз. Ошол эстелик менен чагылдырылат экен. Ал эми Токтогулда мына комуз турат. Албетте Токтогул атабыздын мекени, таланттуу инсандардын мекени. Биз билген көптөгөн залкар инсандар бул жерден чыгышкан, бул жерде төрөлүшкөн жана ошондой эле дагы дагы кандай деген инсандар бул жерде жашайт, Токтогул шаарчасы кандай деп эгерде сиздер баш бага элек болсоңуздар, анда бул көрсөтүү сиздерге эң эле кызыктуу болот деп мен кепилдик бермекчимин. Анда эмесе таланттардын мекени болгон биз Токтогулга келдик. Мен кандай сары көйнөкчөмүн деп айттыңыз эле. Сизди алыс жактан эле дароо көрүп калдым. Амансызбы, жакшысызбы? Жакшы, жакшы. Жаңы эле мына Бишкектен келдик. Кандай келип алдыңар? Жакшы. Кандайсыз өзүңүз? Жакшысызбы? Жакшы, жакшы. Ден соолугуңуз? Жакшы, Кудайга шүгүр. Сиз бизге катты жөнөткөндө эле ушул Токтогулга барсакпы деп ниет коюп жүрдүк элек. Ачып окусак элек бир сонун кат келиптир. Аябай көркөм деп сонун жазыптырсыз. Кененирээк айтып кетсеңиз, кантип биздин көрсөтүүгө кайрылып калдыңыз? Эми кайрылган себеби ошол өзүм оюмда бар эле да. Ушул Токтогулдан бирөө чыкса, ушу менин классташым болсо ошол, ушу көп балалуу ушул кичине көңүлүн көтөрүп койсом деген ой болгон да менде. Анан классташыңыз Турбаева? Ооба, классташым болот да. Экөөбүз биринчи класстан баштап 11 класска чейин чогуу окудук. Андан бери мына турмушка чыкканыбызга экөөбүзгө тең 27 жылдын жүзү болуп атат. Ошондон бери кол үзбөйбүз. Ооба, катта сиз жазган экенсиз. Ооба. Учурда 8 баласы бар. 8 баласы бар. 4 жашта. Ооба. Ошол абалы кичине. Ооба, кичине эми мындай оорулак деп. Сал оорулак эми. Оорулак дегеним кандай десем, эми жашоо шартка азыр эмне баардыгы жетиштүү болуп, үйүнөн ысык суу муздак суу чыгып, душ эмнелер болуп дегендей. Ошол нерсе жоктугу да эми бизде. Балдарына дайыма ушу кийим кечени өзү тигип берет. Даже өзүнө да өзү тигип киет. Айылдын четинде жашайт экен, мына өзүңүз көргөндөй эле азыр мынакей үйлөр дагы көрүнбөй калды. Болсо өйдө дүңдү көздөй чыгат экенбиз дагы. Ошо айылдын чекесинде жашайт. Анан
ошо кишине. Кандай окуучу эле мектепте? Мектепте жакшы окуучу. Партнерс болуп келесиз ошондон бери. Ошондон бери экөөбүз кол үзбөйбүз. Бизде баягы мектепте окуп жүргөндө эмне болчу да? Мындай 23 февраль, 8 март деген нерселерде баягы анука девушки, парни деген нерселер болчу да. Анан ошондо кийим кээбестен өткөндө эле бул дайыма мага дагы, анан өзүнө дагы окшош жакшына калып, окшош форма көйнөк тикчи. Анан экөөбүз дайыма окшош кийип барчубуз. Ал айымды абдан көргүм келип атат, себеп дегенде дал ушундай айымдар бүгүнкү күндө көптөгөн айымдарга үлгү болот. Биздин туулган жер ушул. Биз да ушул жерге кыздарга сеп жасап төшөк кагылган жай бар, ошо менен оокат кылат. Эми айымдар жөн отурбайт экенбиз, арасы 8 тынчып отура албайт. Мындан чыгат экенбиз жүгүрүп. Ооба, ушундай чыгабыз. Саламатсызбы Назгүл эже? Саламатсызбы. Сизби, кандайсыз? Жакшы. Жакшысызбы? Атайын Бишкектен бери жол тартып 4.5 саат сиз менен учурашалы көрүшөлүк деп келдик. Бактылуу айым көрсөтү үстүнөн келдик. Бактылуу айымданбы? Ооба. Эмне күткөн эмессиң? Анча сезимге. Мен. Кандай үзүң? Жакшы үзүңбү? Жакшы эжеке. Жакшы эжеке отурбайсызбы? Жапчар, супсулуу. 8 балаңыз барбы? Ооба, 8 балам бар. Жакшы, анда жөжөлөргө азыр биз жем берип аткан экенбиз. Мал чарбачылык менен үйдө экенсиз. Сизди болсо азыр баардык бүткүл эле Кыргызстан эмес, бүткүл дүйнө жүзүндөгү инсандардын баары көрөт. Себеп дегенде коомдук биринчи канал менен биргеликте биз интернет булактарына дагы бул көрсөтүүбүз азыркы мезгилде популярдуулукка ээ болуп жаткан мезгили. Бул болсо кичинекей микрофон сиздин үнүңүз биздин көрүүчүлөргө жакшыраак угулсун деп тагып коеюн да, муну чөнтөккө салып коеюн э. Акырындан. Барбы чөнтөгүңүз? Чөнтөк бар. Үстүнөн салып коебуз. Жакшы. Бул жем. Эжекебиз болсо мына жүгөрү менен мен көргөндөн короз, тубоктор, индиктер бар экен, жөжүлөр бар экен, болгондо да көгүчкөндөр бар экен. Көгүчкөндөрдү кармаса болобу? Көгүчкөндөр аз, мындай чочун немеге карматпайт? Карматпайтпы? Ооба. Балдарыңыз какта, балдарыңыз? Балдарымдын уулузу, уулу эркек балдарым тигил, Амантур деген. Балдарыңыз үйдө экен, байкебиз какта? Байкебиз азыр бияка бир жумуштар менен чыгып кетти эле, азыр келет. Эң жакшы. Уулуңуз окшойт. Ооба, эркек балдардын уулузу. Канча жаштасың? Амантур. 16 болду. Амантур 16 экен. Анжелика жекең болом. Келе кой. Атың ким? Айдана. Мындан кийинки кызым ушу Айдана. Анан Диана. Айдана, Диана, келе кой. Айдана апасына балким Айдана атасына окшош окшойт э? Иә. Бул ошо тайнези тараптарга окшош келет. Тайнези тараптарга окшошпу. Анан кийин? Анан бул Байел. Байел кандай? Жакшысыңбы? Бул атасына окшош. Сенчи сен? Кем муну кармап дур жөжөлөр жеп? Неберем болот, кызымдын баласы. Небереңиз барбы? Үйүңүздү көрүп ушунчалык бир суктанып атам да, караңызчы. Гүлдөрдүн баардыгын асып, бул жака кооздоп, кандай гана сонун э, аял заты деген кандай үй болсо дагы мисалы үчүн гүлдөтөт. Өзүңүз жасагансызбы? Ооба, өзүм токуп, өзүм байлап неметтим, өзүм гүлдөргө аябай кызыгам. Идея абдан сонун экен. Үйдүн тегерегин баарын эле ушундай гүлдөр менен курчап, гүлдөр менен кооздоп койсок болот экен. Ушу тамды дагы жаңы салып бүтө албайт эле, эми там бүтсө мен да ушул ойлоп атам. Сырттарынан ушундай гүлдүн түрлөрүн эме кылсам, мына түптөрүнө да гүл тиксем деген. Үстүндөгү эң кооз үй болот да э. Эң кооз. Бирок аракеткенде кылам десе кылат экенде адам баласы суу ташып келип дагы гүлдөр көп эмге кетет, аракет кылыш керек. Эми андан тышкары ал сууну сиз деген бул жакта мен көрүп аткан коёндорго чейин сууларды ташып келишиңиз керек болуп калат экен да э. Бул ошо балам дакен тобокторду көбөйтөм деп алып неме кылды эле. Анан дагы 2 коёну алган ушуну көбөйтөм деп. Карматат, тиштебейби? Жок, тиштебейт, карматат. Бул колго көнгөн. Эч неме болбойт. Эжекебиз коёндорду да багат экен. Аябай күчүктөр да көп экен үйдө э. Канчадан бери багып атасыздар бул коёнду? Муну май айында алганбыз, бөжөк кезинде. Бөжөк кезинде, май айында
алынган эки коёндун аты бүгүнкү күнгө чейин коюла элек экен. Анда эки коёнго биз ат коелук. Анда эки коёнго бүгүн ат коюлду. Ромео менен Джульетта мынакей болуп жатты. Ромео менен Джульеттага азыр сайыздерди үсүп келип берелик. Аракет кылып ушул салган үйүңүздөр ак жолтой үй болсун, ушундай багып жаткан ак көгүчкөндөй ак ниеттүү гана адамдар ушул үйүңүзгө келсин. Болгондо дагы мен бул жерде Жетиген көчөсүнүн биринчи үйү экен десем, бул жакта Чүй көчөсүндө 41-чи үй экен да. Ошондо кесиште жашайт экенсиз да? Кесиште. Эки көчөдө. Кандай бактылуусуз. Эки дарегиңиз бар. Бир үйдүн эки дареги бар экен. Болгондо да кесиштин так ортосунда эжеке мага азыр өкөс турабыз. Азыр болсо эң эле кооз деген токтогулдун ошол дөңүнөн эки ак көгүчкөндү жакшы кабыл алып тилек айтып кой беребиз. Бир, эки, үч. Биз дагы борборубуз Бишкек шаарына токтогулдан аман эсен келип алдык. Жанында болсо Назгүл эжеке өзүнүн жашынакай болгон сыпсулуу кыздары менен жана эң кичүү уулу менен турат. Биз болсо биринчи ирет эле Бишкекке келгенден кийин маанайды көтөрүш үчүн эмне кылышыбыз керек? Маанайды көтөрүш үчүн жакшы-жакшы кийимдерди көрүп, анан балдарды ойнотушубуз керек. Анда эмесе жүрүңүздөр, баардыгыбыз биргеликте эки жумушту бир аткаралык. Азыр кийим тандайбыз. Кыздар менен балдар менен биз болсо эң сонун бүгүнкү күндөгү заманбап иллюзион паркынан ойноп маанайыбызды көтөрөбүз. Жүрүңүздөр анда эмесе. Жашынакай жарашыктуу кийимдерди тандап алдык. Кандай кийимдер десеңиздер, албетте бир аз мүнөттөрдөн кийин, эжеке макияжын жасагандан кийин, прическасы жасалынгандан кийин башкача бир образ менен эң сонун көрүнүштө биздин студиябыздын подиумуна чыгат деген жакшы-жакшы үмүт менен ошол мүнөттөрдү да күтүп жатабыз. Бирок ага чейин албетте биз студияга барышыбыз керек. Анда эмесе жүрүңүздөр, баардыгыбыз чогуу биргеликте студияны көздөй багыт алабыз. Жыйырма төрт саат баардыбызга бирдей берилгендей эле ушул эле таң, ушул эле өтүп жаткан күн, жада калса түн дагы баардыбызга бирдей эле экен. Бирок көбүрөөк иштеген инсандын эмнегедир иш үстүндөгү сааты көбүрөөктөй сезилет. Ал эми ошол эле 10 саат иш жүзүндө өткөрүлсө, уйку жеткеники кандай өтөт экени тууралуу баардыгыбызга дагы кызык болуп жатса керек. Чыныгы жашынакай уйку жейкеси Токтогулдан келген биздин бактылуу айымыбызды бүгүнкү студиябыздан кол чабар менен тосуп алалы. Бүгүнкү күн эң эле унутулгус күн болду жана ошол 24 саат биз үчүн бир 72 сааттай болду окшойт э. Бир ушундай узун убакыт, узун сааттай болду. Себеп дегенде биз буга чейин сиздер баардыгыңыздар көргөндөй эле көрсөтүүбүздө
Токтогулга сапар алдык, андан кийин кайрадан Бишкекке сапар алып, андан кийин кандай сонун кооз-кооз биздин соода борборлорубузду кыдырып, ойноп, көңүлүбүздү көтөрүп, анан мына ушул студияга келип отурабыз. Анаңыз жакшыбы? Жакшы. Толкундан атасызбы? Абдан толкундан атам. Эмне болот, кандай болот атасызбы? Ооба. Эми мына ушу студияга келгенде бир ишенет болушум керек дедиңиз эле. Чын эле биздин бактылуу айым көрсөтүүбүзгө келгениңизге ишенип жатасызбы? Ишенип жатам. Анда эмесе жүрүңүз анда. Биздин эң үстүңкү төрүбүздөн орун алган атайын бактылуу айымдын ушундай отургучуна отурганда гана ичине терең-терең дем алып, анан көрсөтүүбүздү улантмакчыбыз. Өзгөчө мындай дүкөндөрдө кийим тандап жүргөндө бизге оңой болду, э? Анткени стандарт бардыгы, бирок ошентсе дагы бардык көрүүчүлөр сиз жөнүндө дагы кененирээк билгиси келет. Кайсыл жактын кызы болосуз? Канчанчы жыл төрөлгөнсүз? Кененирээк өзүңүз жөнүндө айтып берсеңиз. Мен өзүм 1973 жылы Кара Көл шаарында туулган. 6 жашымдан баштап Токтогул шаарында туруп, ошол жерде 11 классты бүтүргөм. Эми 1990 жылы турмушка чыкканмын. 17 жашымда азыр 7 балам бар. Ошондо азыр канча жаштасыз? Мен азыр 44 жаштамын. Кыялдарыңыз кандай эле? Бала кездеги кыялдар кандай эле? Азыркы учурда ушул жерде отурасыз. Азыркы кыялдарыңыз кандай? Өзгөрдүбү? Эмнелер аткарылды? Эмнелер аткарыла элек? Дагы да болсо жашоомдун көпчүлүк убактысы дагы алдыда деп эсептейсизби, ойлойсузбу? Медик болзом дечим. Ал кыялыма жеткен жокмун. Бирок мындай кол өнөрчүлүк жактан жакшы мында. Ошол ишимди аткарып азыр ишим жетишип атат. Азыр кандай кыялдарыңыз бар? Азыр кыялдарым дагы ошол өнөрчүлүгүмдү дагы көбөйтсөм деп, балдарын ошо жайгаштырыш керек. Албетте, биз көбүнчө мынакей кыргыз айымдары мындай экенбиз да, кыялданганда дагы өзүбүзгө чектөө коюп турат экенбиз. Анткени мүмкүнчүлүгүбүзгө карайбыз да, туурабы? Мүмкүнчүлүгү жетпеген бир кыялдарды кыялданып алсак, жок, ал аткарылбайт да деп коет экенбиз да. А бирок жашоодо биздин кыялдарыбыз, биздин фантазиябыз жетпеген кыялдарда орундалып кетет. Себеп дегенде биз айымдар аябай эмоционалдуу келет экенбиз да. Сүйүнсөк дагы жүзүбүзгө чыгат экен, ачуулансак дагы жүзүбүзгө чыгат экен, бирок ошентсе дагы биздин көрсөтүүбүзгө катышкан айымдардын көпчүлүгүндө көзүнөн нур чачырап турат. Ушунчалык жөнөкөй, ушунчалык боорукерлик бар да ар бир айымда. Анан сизде мен байкаганым бул мээримдүүлүк көп экен. Балдарыңызды кандай карасаңыз үйдөгү дагы мынакей көптөгөн гүлдөрдөн баштап көптөгөн мынакей жаныбарлардын баардыгын баап эстеп алаканыбызга салып карайт экенсиз. Мындай мээримдүүлүк кимден келген? Жолдошум деле, өзүм деле баланы жакшы көрөбүз. Анан мындай жаныбарларды да жакшы көрүп, ушул мээрим төгүп карайбыз. Жаныбарга дагы мындай мээрим төгүп жакшы караган адамга үйүр алат. Гүл дагы баардыгы эле айымдардын колунан өсө бербейт. Аны билесиз. Сиздин колуңуздан өспөгөн гүлдөр дагы өсүп гүлдөйт экен. Канча гүлдөрүңүз бар? Гүлдөрүм эми ар кандай түрлөрдөн чогултуп атам. 20 ашып болуп калды. Эшик алдындагы гүлдөрүм да бар. Үйбөштөгөн гүлдөрүм да бар. Баардыгыбыз көрдүк, анан мына көрүүчүлөр дагы көрдү. Баардыгыбыз барып аябай суктанып келдик. Үйүңүзгө суу жетпесе дагы жок нерседен бар нерсе жасаган айым экенсиз. Бүгүнкү биздин көрсөтүүбүздө Назгүл эжекебизден көптөгөн айымдар өзүнө дагы бир чоң үлгү катары, э, чоң жакшы нерселерди дагы ачып өздөрүнөн. Мен мисалы үчүн жакшы идея алдым. Ошол эле тамдын сыртына чүпүрөктөрдөн байлап, гүлдөрдүн баардыгын киргизип, отургузуп, кооздоп коюп турусуз да. Мындай көрүнүштү мен чет өлкөдө жүргөндө көргөн болчумун, бирок эмнегедир сиздин үйүңүзгө келгенде абдан ушунчалык суктануу менен карадым. Биздин көрсөтүүдөн эмне күтүп жатасыз? Кандай өзгөрүү күтүп жатасыз? Билбейм. Чачыңызды кыпкызга кылып кырк салсак эмне болот? Макулсузбу? Мен баарына макулмун, сен кандай кылсаңар ошол макулмун. Эжеке моюлап атса керек, мен силерге жөн эле Токтогулдан бери жолартып келдимби? Мен баардыгына даярмын деп атат. Анда баарына даяр болсоңуз мага колуңузду бериңиз дагы. Биз болсо алдыны көздөй басабыз. Сизди болсо кайрадан мен ортого чакырып алып, эмне демекчимин? Мына ушундай унутулбас күндөрдүн дагы сонун-сонун көрүнүштөрү алдыда, анткени кезекте 3 жолу подиумга чыга турган сонун көрүнүштөр бар. Ага чейин баардыгына салам жолдоп коюңуз. Мен сулук жаратуучуларга кеттим. Жашарганы кеттим. Жашарганы кеттим деп койбойсузбу? Мунун баардыгы чындык, анда эмесе сулук жаратуучулардын колуна бул жол менен түз барып бөлмөгө кире беребиз, а биз болсо көрсөтүүбүздү улантабыз.
Биздин көрсөтүүдөн көбүнчө көрүүчүлөр өзгөрүүнү көргүлөр келишет экен. Мисал үчүн, сулук бөлмөгө киргенге чейинки жана андан кийинки деп. Бирок ошол эле учурда көпчүлүк биздин көрүүчүлөр өздөрүнө дагы бул көрсөтүүдөн пайдалуу нерсе үйрөнсөм деген багытта дагы көрүп отургандарын биз билебиз. Албетте, пайдалуу рубрикабыз бул бардыгын өз колу менен жасайм деп аталмакчы. Англис тилине айтканда Handmade деп аталат. Бул Handmade рубрикасында белгилүү дизайнерлер өздөрүнүн өнөрлөрүн көрсөтүшөт. Анда эмесе бүгүнкү көрсөтүүбүзгө көрк кошом деп турган дизайнер Арзубекова Нала. Салам Арзубек, бүгүн кандай сонун бизге бир болуп көрбөгөндөй кол өнөрчүлүгүндү көрсөтөйүн деп келдиң? Негизи сиздерге оңой жана жөнөкөй үй тиричилигинде бат жасала турган көчөгө деле, пляжга деле, же болбосо базарга деле көтөрө турган жөп жөнөкөй сумка көргөзөйүн деп чечтим. Эң жакшы. Ооба. Ан үчүн бизге сиздер каалагандай эле материал колдонсоңуздар болот. Мен жөн гана кийиз алдым. Кадимки эле кийиз экен. Бул кийиздердин болсо ар кандай өңдөрү бар, түстөрү бар базарда. Көп деле кымбат эмес. Бул кийизди айылдан оңой эле тапса болот. Баардык биздин студияда конокторго, көрүүчүлөргө көрсөтүп кетелик. Албетте, бул кийизди негизи өлчөмүн өзүңөр каалагандай кылып алсаңар болот. Бул жердеги өлчөм бул ыңгайлуу өлчөм десек болот да. Средний карагандай. Мисалы мындай карагандай. Баардык нерсе батат. Баардык нерсе батат. Эки ушундай бул жагынан 20, бул жагынан 50 кеткен кесимди алсаңар болот. Алды жагы, арты жагы делингендей. Ушул кесиндини алып эле бири бирине чаптап саласыңар. Бөтүрүндү эле тегишет көрүп коет экенбиз. Андан сырткары оригиналдуураак көрүнүш үчүн бизге ушундай ленталар керек болот. Бул лентанын узундугу 2 метр болушу керек. Албетте сумканы тигип коюш оңой эле, бирок анын оригиналдуусун, анын жасалгоосуна аябай болгон фантазиябызды жумшашыбыз керек. Албетте. Ушул эле лентанын 2 бурчун бири бирине бириктирип алабыз. Бириктирип алгандан кийин мындай туюк форма болот. Биз буну деген жөн гана монтип коюп эле узундан таштап коет экенбиз. Узундан таштап эле, бирок экиге бөлүп алышыбыз керек. Бул жерде экиге бөлүндү. Могундай кылып экиге бөлүп алабыз. Экиге бөлгөндү сумканын түбүнө коебуз. Түбүнө коюп, эки четке бөлүп алабыз. Эки четке бөлүп алгандан кийин силер бул ленталарды клейдин жардамы менен клейт этсеңер болот, же болбосо тиксеңер деле болот. А биз болсо ийнелерди колдонобуз. Биз жакшы көргөн ийнелер. Себеп дегенде бул жакта тегиш турат, ошол эле тегиштин үстүнөн дагы биз бир тегишет көрүп койсок болот э. Албетте. Мен мисалы үчүн эч кандай жармаштыра турган клейлерге ишенбейм, бирок эгерде сумкама оорураак нерсе бир нерсе салынып калса ошол жерден ачылып кетиши мүмкүн клей. Ошондуктан айымдар эч кандай эринбей ийнеге жипти саптап тигип алсаңыздар болот. Ооба, жипти ийнеге саптап алып туруп анан кийин тигип алат экенбиз. Бул болсо биринчи бети. Экинчи бетин кайрадан эле ушул. Чындыгында бул абдан туура ушундай лента менен астына өткөрүлгөн сумка болуп жасалып жатат. Себеп дегенде көбүнчө сумкаларды биз байкасак, ал болсо бул эки оозуна эле тигилип калат да, ички бетиненчи. Анан оор нерселерди салганда күч ошол ооба лентабыздын учтарына келип калып, анан үзүлөт. А бул жерде болсо болгон оор салмакты астынан бери көтөрө алат. Эң негизгиси бул сумканы жасап жатканда бизге оригиналдуулук талап кылынды окшойт. Себеп дегенде чындыгында бул өзү мындай төрт бурчтук формада болгону менен кийиздерди биз билебиз, алар аябай жакшы чоюлушат. Ичине кандай гана биз нерселерди салбайлык, ал чоюлуп өзүнүн формасына келет. Андыктан бүгүнкү күндө баардыгы натуралдык кездемелерден жасаган нерселер модага айланып бара жатканын биз унутпайлык. Мына ушундай кийизден жасалган баштыгыңа чоң рахмат, Арзубек. Ар дайым биздин ушундай студиябызга келип турганыңа терең ыраазычылык билдиребиз. А биз болсо көрсөтүүбүздү
улантабыз. Мына ушундай жакшы, пайдалуу рубрикадан кийин биз көрсөтүүбүздү улантабыз. Албетте, көрсөтүүсүн уландысы эмне менен уланат экенин баардыгыбыз билебиз. Бул албетте биздин каарманыбыздын өзгөрүүсү. Бирок ал өзгөрүүгө чейин биз атайын ушул студиябыздан орун алып, конок болуп отурган Назгүл айымыбыздын, Назгүл эжекебиздин бир тууган инисине сөз берсек. Өзүңүздү тааныштырып өтсөңүз. Саламатсыздарбы? Мен ушул Назгүл эжебиздин эң кичүү иниси болом. Үй бүлөдө биз дагы аябай толкунданып кубанычта отурган кезибиз. Эжебиз кичинекейинен эле аябай чыйрак, бекем болуп баардыгыбызды чоңойткон. Мен дагы кичинекей кезимде бир апабыздын ден соолугуна байланыштуу үйдө кичинекей калган кезимде энемди ээ болуп чоңойткон. Аябай күйүмдүү, эң улуусу болгондуктан ушу эжебиздин кичинекей болуп арык чыйрак болуп тургандан эле мындай түшүнсөк болот. Калгандарыбыз мындай чоңоюп кеткенбиз, анан баардыгыбызды баккан. Канча бир туугансыздар үй бүлөдө? Үй бүлөдө 7 бир тууганбыз. Мынакей Назгүл айым өзү 7 бир тууган экен, анан 7 баласы бар экен. Сизчи канча балалуусуз? Мен өзүм 2 балалуумун. Жакшы. 7 болот экен да, буюрса дагы 5 бар экен, э? Сөзсүздө бул салттуу деген. Аткарышыңыз керек экен. Назгүл эжегеңиздей болуп. Анан айтсаңыз, башынан эле ушундай арык чырай келген, тыңбы же кийин турмушка кургандан кийин өзгөрүлдүбү? Эжем дагы байкы. Эжем окуп жүргөн кезинде аябай модница болчу мындай. Моданы кууп кийчү. Моданы кууп деп деле билбейм, эсимде жок. Баарын өзүн тигип кийчү бирок өзүнүн мындай имиджи бар болчу. Өзү ойлоп чыгарган кийимдерди подушкаларына чейин, курдаштарына чейин кийгизип, өзү башкача бир стилдеги кийимдерди өзү тигип кийип ушинтип жүрүп эле анан кийин ушул убакка чейин ошол өнөрчүлүгүн тыштабай жүрөт. Биз азыркыга чейин таң калабыз, кыздарына, бала чакаларына бүт мындай курткага чейин, сумкага чейин өзү мындай башкача бир эч кимде жок бир кийимдерди тигип берип коет. Таланты бар экен да, э? Таланты үйдө ушу үй тиричилигине да аябай бышык өзү да, анан ушул журкан, төшөк жанагындай нерселерди да, оймо чиймелерди аябай салат. Биз ошо эринбей шаардан токтоолго барып атайын биз дагы заказ кылып келебиз. Эң сонун. Өзүбүз каалагандай кылып. Чоң рахмат. Биз болсо мынакей Назгүл айымдын өзгөрүүсү кандай болду экен деп баардыгыбыз эле мындай күтүп, аябай ушунчалык кульминациялуу бир моментти аябай мүнөт санап, секунд санап турган мезгилибиз. Мен болсо көп узатпай эле подиумга башкы каарманыбызды чакырып алмакчымын. Кол чалбар болсун Назгүл айым биринчи образы менен подиумда. Сонун жалтылдайсыз го тим эле, аябай сонун. Толкунданбаңыз, эң сонун, абдан сонун. Кана кичинекей кыйкырды го, э? Апасы подиумга чыкканда эмне деп кыйкырды? Башкача. Башкача деппи? Эмнеси башкача болуп калыптыр? Чачы. Чачы дагы. Жактыбы сага? Ооба. Эмнеси жакты? Бүттүк эле. Бүттүк эле жактыбы, э? Апаң эмне каалайсың? Андан кийин каалайсың, макулбу, э? Ойлонуп турасың, эмне каалайсың, э? А биз болсо сиздин азыркы образыңызга токтолуп кетмекчибиз. Көзүңүз эмне жашылданып атабы? Же макияжды бузайын деп чечтиңизби? Өзүңүзгө жактыбы образыңыз? Өзүмдү бир башкача айым сездим. Толкунданып атам, сүйүнүп атам. Толкунданбаңыз. Ички дүйнөңүздөгү сезимдерди айтыңызчы, жашырбай. Бир кайсы бир жерде кызматта иштеген адамдай көрдүм өзүмдү. Дагы. Өзүмдү сулуу сезип калдым мурункудан. Эң сонун. Жаш кезиңизди эстедиңизби? Байкем айтты го, эжекеңдин чачы каскад болуп, моу менен кыркылып жүргөндө таанышкан элем деп. Ошол мезгилдер көз алдыңызга келдиби? Ошондогу Назгүл айымды көрдүңүзбү? Көрө алдым мен. Көрө алдыңызбы? Дагы кандай сезимдер болуп атат ичиңизде? Толкунадан сөз таба албай турам. Баары тең жакшы. Бул көз жаш эмнеден чыгып атат? Бул
сүйүнүштөн, кубанычтан чыгып атат. Кандай сүйүнүштөр болуп атат? Мен аябай күн келип атат. Анткени биздин бактылуу айым көрсөтүүсүнө катыша элек, айымдар дагы билсин да, сезсин да кандай сезимдер болот экен. Бактылуу айымдар немесине мен качан ойлогон эмесмин. Бул бүтүлбөгөн жерден болду. Мен азыр өзүм толкунуп, аябай сүйүнүп турам. Мен бактылуумун деп коюңузчу. Мен бактылуумун. Мына Токтогулдан келген биздин бактылуу айымыбыздын жанында мен турамын. Стилисттерге бир кол чабар болсун. Азаматсыздар, абдан сонун жакты бул образ. Ал эми бул образындагы экинчи образы мындан дагы жакшынакай болуш керек. Мындан дагы бир өзүнчө сюрпризди камтыйт болуш керек. Кайрадан стилисттердин колуна сизди тапшырабыз. Кол чабар болсун. Аял гүлсүн дейт экен. Сени ар дайым бапестеп, сага болгон мээримди төгүп туруш керек дейт экен. Качан гана аял затка мээрим төгүп, качан гана аял затка болгон өзүбүздүн көңүлүбүздү гана туура бөлгөндө, ошондо гана аял зат өзүнүн аял зат экенин сезет экен. Ал эми биздин көрсөтүүбүзгө Токтогулдан келе албай калган албетте Назгүл айымдын жолдошу каякта деп жатсаңыздар, ал болсо биздин азыр экрандын аркы тарабында көрүүчүлөрдүн катарын толуктап турган мезгили. Башка дагы уул кыздары менен, неберелери менен, балдары менен азыр экран астында отура. Султан Казыбайкевске чоң салам жолдойбуз дагы. Мынакей ушул азыр экинчи образ болсо сизге арналмакчы. Кайрадан Назгүл айымды кол чабар менен подиумга чакырып алабыз. Көйнөк бул. Мынакей. Буга чейинки образым мен унутуп деле калдым. Бир тууган эниңиз айтты эле да, турмушка чыга электе бир укмуш, бир башка айымдардын образына, стилине окшошпогон модаларды кууп, аркасынан алардан дагы аша тургандай көйнөктөрдүн баарын тигип кийчи депчи сизди. Чындык эле ошондой беле? Ооба. Чынында эле э? Азыр ошол модага кайра келдикпи? Ошол образга келдикпи? Кандай ойлойсуз? Жашып түштүк. Азыр эми чындыгында биз күткөндөн дагы жакшыраак аябай сонун болуп тур. Өзүнүн курагына жараша. Курагына жараша албетте. Эми жаш кезинде жарашыктуу мода болчу. Азыр аябай бардык туура келишип албетте эжебиз тааныбай турган кезибиз. Итальянский модельдерде эле болуп калыпсыз. Француженка чыгып келаткандай болду, э? Ошондой. Кыргыз айымдарынын француженкасы деп коёлук. Ошондой образ болду. Мага да абдан жакты. Жактыбы? Ал эми бул образ өзүңүзгө жактыбы, купулуңузга толдубу? Купулума толду, жакты. Ыңгайлуу экенби? Ыңгайлуу экен. Бул ошол образ болсо, милитари деп коет экен. Бүгүнкү күндө заманбап үстү жагы болсо мындай военный формадан алынган образ экен да, бирок ошентсе дагы аябай күлгүн түстөр менен, кара түстөр менен тигилген, абдан жарашыктуу, акыркы мынакей күндөрдөгү модага айланып жаткан образдардын бири. Бут кийимиңиз дагы абдан сизге жарашыктуу болду. Ушул 8 балам бар экен деп, кандай ушул бакыттын үстүндө дагы бактылуу болосуз? Бардык бир туугандардын атынан апабызга эмне каалайбыз дагы? Ушул бир туугандарыбызга, бүт үйүбүздү тааныган адамдарга салам айтабыз. Үй бүлөбүз мындай тынчтык, берекелүү болсун. Ошо ата энем бактылуу болсун. Бир туугандарыбыз, алар дагы ушундай бактылуу болуп, эжелерим бактылуу айым болуп, алар дагы күлүп жайнап жүрө берсин. Эң жакшы. Биз болсо мына ушундай сонун образда кайрадан сулук жаратуучулардын колуна сизди жөнөткүм келип отурат. Кийинки образдан кийинки сиздин үчүнчү жолку подиумга чыгууңуздан көрөбүз. Чындыгында биз ушул бүгүнкү көрсөтүүбүздүн Назгүл айымдын убактысын карап көрсөк, эртең менен эрте турат экен. Элден эң биринчи туруп эмне кылабыз? Албетте балдарыбыздын курсагын ойлойт экенбиз, тамак жасайт экенбиз, андан соң жаныбарларды баксак, алардын курсагын ойлойт экенбиз, жемин чачат экенбиз, суусун берет экенбиз. Керек болсо мынакей ушул Назгүл айымыбыз мен деген эң мыкты фитнеске барат экен.
болгондо дагы ал фитнес өзүнүн үйүндө экен. Алыскы жактан, өтө эле алыс жактан суу ташып келет экен үйүнө. Суу алып келип, биринчиден өзүнүн гүлдөрүн суугарат экен, ошол суу менен көтөрүп келип, канча деген көгүчкөндөрүн, сенин коёнектериңди, сен дагы апаңа жардам берет экенсиң, бирок ошентсе дагы айымдар абдан ушунчалык чыйрак келишет экен. Анан ар бир секундасын, ар бир мүнөтүн жөнөтүрө албай калышат экен да. Мына ошол Назгүл эженин биз да үйүндө отуруп такыр бир жөнөтүрө албай калганын көрдүк да. Такыр жөнөтүрө албайт экен. Анан бошоп калса эле төшөктөрүн тигет экен, бирисин бычат экен, баягын жыйнай калат экен. Мына ошентип отуруп кантип убакыт өткөнүн мен дагы билбей калам дейт. Мен оюмча ушул бактылуу айым көрсөтүүсүнө өзүңүз аябай катышкыңыз келсе керек. Бирок ушунчалык өзүңүздүн классташыңызды жакшы көргөндүктөн сиз мына ушул катышууну өзүңүз жетип алып болсоңуз да, мен деле баатыр энемин, мен деле катышкым келет дедиңиздер. Жок, ушул Назгүл катышсынчы, ушул Назгүл татыктуураак дедиңиз. Бул да болсо сизден чоң эрдик деп ойлоймун. Бир гана бактылуу инсан башка адамга дагы бакыт каалайт экен, башка инсанга дагы жакшы нерсе каалайт экен. Демек сиз бакытка толуп турасыз, демек эң бактылуу айым сизсиз. Мен ушу кайрылуум туура дарекке келип түшүп, сен ушу кайрылуумду кабыл алганыңа чоң рахмат. Минтип менин классташымды бактылуу кылып отурасың. Сага да бакыт талай калайм, Манжелка, мына канча айымдарды бактылуу кылып атасың. Рахмат. Мен толкунданып, азыр эмнедир сүйлөрүн да билбей турам. Классташым 100% өзгөрдү азыр. Биз болсо өзгөчө жөжөлөрдү даярдап коебуз, себеп дегенде Амантурдун ушундай канаттуулар деп аябай жакшы багат экен, коёндорду да багат экен, анын баардыгын баарыбыз көргөнбүз. Атайын Кореядан келген жөжөлөр биздин дагы ошол өлкөбүздө аябай өсүп, бат баттан чоңоюшат экен. 10 күндөн кийин муну кадимкидей эле чоң тооктой кылып колдонсо болот экен да. Бул колумдагы жөжө болгону 20 эле күндүк экен. 20 эле күндүк жөжө ушундай чоңураак болот экен. Андан кийин дагы чоңоюп, анан бат-баттан дагы көбөйөт экен. Буюрса азыркы даярдап койгон 20 жөжөбүз, буюрса 40 жөжө болсун, 60 жөжө болсун, анан кийин конокко барабыз, анан кийин жөжөлөр менен дагы учурашабыз барып. Мына ушундай жакшынакай 20 жөжөбүздү атайын Кореядан бизге Амантурга салып жиберген, берип жиберген Калилов Уран биздин мекендешибизге чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз дагы. Келе кой. Кырма. 20 жөжөнүн баардыгы азыр ящикте. Токтогулга алып кетесиң, э? А биз болсо ушундай күтүлбөгөн сюрприздер менен биргеликте көрсөтүүбүздү улантабыз. Биздин көрсөтүүбүзгө болсо мынакей 3-чү подиумга да даяр болуп турган Назгүл айымды кайрадан подиумга колчолор менен тосуп алабыз. Зонтик менен тосуп алып сизди караңызчы. Айымдарды бир гана жамгырдан эмес, күндүн нурунан дагы коргоп туруш керек экен. Керек болсо ушундай жалтылдаган көздөрдөн дагы коргоп туруш керек экен. Абдан сонун образ болуптур. Негизи өң түстөрдүн баардыгы өзүңүздүн жүзүңүзгө туура тандалган. Албетте ушундай сонун көйнөкчөн турганда мындай сулуу айымдын кучагында гүл болуш керек. Цветочная точка биздин өнөктөштөрдүн атынан сизге ушундай татынакай сонун гүлдөрдү белек кылабыз жана ошондой эле табигый курамдан турган Корея косметикасы. Булардын баардыгы эгер жагып калса, биз абдан кубанычта болобуз. The Fresh Shop компаниясына терең ыраазычылык. Ал эми дагы бир белегибиз болсо, бул таза суу. Таптаза сууну үйгөн болсо, жакшынакай ушул графинге куюп алып, ошол гүлдөргө таза сууну куюп турас, анан кийин бунун ичинде дагы жакшы гүлдөрдүн уруктары бар. Бул белекте болсо, бүгүн туулган күн ээсине карматалык, э? Келе кой. Мен даса чакан белек кылып келгенмин. Сен 3 кызың бар деп уктум. Эмкизи уул болсун. Бактылуу айым деп сайып келдим. Эми бул бактылуу айымдардын символу катары деле эме кылып койсоң болот. Эң жакшы бул сөзсүз түрдө биздин студиябызга бактылуу айым көрсөтүүсүнүн ошол кеңсесине эстелик катары сөзсүз түрдө илинет. Анткени бактылуу айым бул кучагындагы баласы бар. Кучагында мээрими бар айым бул бактылуу айым. Чындыгында баардык аялзатка мына ушундай бакытты каалайбыз. Ал эми биз болсо көрсөтүүбүздүн соңунда эмне демекчибиз? Ар дайым мынакей айымдардын кучагында наристе болсун. Мындай бакытка ар бир айым жетсин. Бактылуу айым көрсөтүүсү ар жекшембиде сиздер менен, андыктан эмки жекшембиден көрүшкөнчө.